аллах таала Құранда айтат әмәні, әмәні бейишке кирүү ахли китептердин да кыялы эмес силердин дагы кыялыңар емес дейді. бейишке кирүү бұл пайғамбар мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнө амал кылуу менен болот ошондуктан бейишке жету бейишке кирүү сүннөт аркылуу гана ибн аайт ар бір алып бара турган жолдордун баарысы тосулган бир гана пайгамбар мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын жолу ачык дейт ошондуктан бейишке жетүү үчүн пайгамбар мухаммад саллаллаху алейхи васаламдын сүннөтүнөн башка башка бир жолду издебей эле коюңуз убара болбоңуз бейишке кирүү пайгамбар мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү менен гана болот сүннөтүн ээрчүү ага амал кылуу менен гана болот мына ушул бир эле бейішке алып бара турган мына ушул сүннөт арқылы ғана жол бар ушул пайғамбарымыз саллаллаху алейхи васалам бұйырған нәрсені алалы қайтарған нерседен қайталы. бейіш жолы мынау жолу сүннет жолы сүннөт жолулу